12 декабрь Кыргыз адабиятынын өнүгүшүнө кайталангыс зор салым кошкон. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү. Кайталангыс талант. Кыргыз элин эле эмес, дүйнө элинин сүймөнчүк жазуучусу. Дүйнөлүк адабияттын көч башында болгон алып сүрөткердин көзү тири болгондо быйыл 84 жашка чыкмак. Ак кеменин карыды бу сапары, ак баралар каңшып болуп жатабы, кетти биздин ааламда жоготабыз. Кант кеменин өлбөйтанын атагы демекче эске салсак Чыңгыз Айтматов 2008 жылдын 10 июнунда Германиянын Нюрнберг шаарында дарыланып жатып дүйнө салган. Эй арман жылдыз өчпөс болсочу, Чыңгыз канаң өлбөс болсочу, кыранынын өлгөнүн кыргыз көрбөсөй болсочу. Мына ошол ойчула кыргыздын маңдайына жарк деп жанган жазуучу Чыңгыз Айтматовдун жаркын элесине арналган бир нече иш-чаралар жерге бизде болуп өттү. Алардын бири борборубуздагы улуттук китепканада болгон Айтматов ааламы аттуу китеп сүрөт көргөзмөсү. Улуттук китепкана өзүңүздөр көрүп турасыздар, жыл сайын бизге бир традиция болуп калды. Ушу бизди улуу залкар жазуучубуздун эскерип чоң китеп көргөзмөсүн өткөрүп жүрөбүз. Улуттук китепканада атайын окуу борборун ачтык. Чыңгыз Айтматов атындагы бул борборда ушул агайыбыздын чыгармалары гана эмес, баардык ушу Айтматовдун чыгармачылыгына кызыккан илимпоздор, окумуштуулар, коомдук ишмерлердин эскерүүлөрүн баарын ушул жерге токтодук. Ал эми кыргызды кыргыз кылып дүйнөгө таанытқан жазуучуну эскерүү үчүн мектеп окуучулары, студенттер жана замандаштары келишти. Чыңгыз Айтматовду улуу жазуучубуз дүйнөгө белгилүү болгон адамдар менен биз ошо чогуу жүрүп калганыбызга сыймыктанабыз. Ал андай адамдар бул бир кылымда бир, эки кылымдарда бир жарала турган жандар болот экен. Бизге ушу айтып калган мурас насаат ушул. Кыргыз элинин ооз эки адабиятын ардактагылы дагы ошондогу болгон сөздүн кунарын, ойдун булагын көөдөнүңөргө чөңөрүп алды. Анан кийин өзү дагы ошондой бир боорукер, жөнөкөй, карапайым адам эле жазгандарынын баары. Бул анын чыгармаларын жана карапайым жан дүйнөсү бийик адамдардан ошондой жакшынакай чыгарма чыгат. Аны дүйнөдөгү кандай тилге которсоң дагы ошо карапайым элге жагымдуу болуп туруп алат. Ошол себептен анын чыгармалары дүйнөнү аралай чаап жаткан ушундан. Ар бир адамдын жүрөгүнө коно турган ойлор бар, сөздөр бар. Мына кунарлуу сөз, кубаттуу ойлор калеминен оргуштап турган. Улуу жазуучунун баяу балалыгы Күркүрөө суусунун боюндагы Шекер айында өткөн. Дал ошол шаркыраган суу жээгинде дүйнө таанып, ааламга кеткен биринчи кадамын аттаган. Араба айдап, чөп чаап, суу сугарып айыл аралап жүргөн зээндүү бала айыл кеңешинин катчысы, салык жыйнагыч кызматтарга чейин көтөрүлөт. Согуш аяктаган жылдары айыл чарба техникумунда тапшырып, чыгармачылыкка болгон кызыгы, чыйыр жол дал ошол студенттик жылдарда башталган. Анын калеминен жаралган прозалык, драмалык чыгармалар мазмуну жана формасы жагынан да башкалардан айырмаланып турган. Ал эми Чыңгыз Айтматовго дүйнөлүк кадыр бар калып келген жаңычыл чыгармалары Бетмебет, Жамиля, Биринчи мугалим, Саманчынын жолу, Жаныбарым Гүлсара, Ак кеме, Эрте келген турналар аттуу повесттери болгону талашсыз. Жазуучу роман жанрынын үстүндө да ийгиликтүү эмгектенип, Кылым карытары бир күн, Кыямат жана Кассандра тамгасы аттуу чыгармаларды жаратты. ЮНЕСКОнун маалыматтары боюнча Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары 127 өлкөдө, дүйнө элдеринин 176 тилине которулуп, 80 миллиондон ашык нускада басылган. Жазуучунун чыгармачылык жолу көп кырдуу өмүр баяны айтып бүткөс. Анын элине, кийинки муунга калтырып кеткен акыл насаты баа жеткис.